Мен жаштарды көрөм, жаттабайт да. Эч ким жаттабайт, эч ким билбейт, окубайт, эч ким окубайт. Ушул тилекке каршы, ошону кызыктырыш керек, жакшынакай жерлерин жаттатырыш керек, балдардын арасында конкурстар кылыш керек, жакшынакай оюндар жүрүш керек ошо Манас боюнча. Анан ошондой болот. Анан жөн эле келип кечке чейин кыйкырып өтө бергенде эч нерсе толук чыкпайт. Мына 35 жылдан бери эч нерсе жок. Эч нерсе жок, наоборот, баары жанагындай коррупция, алдамчы, саткын болуп барат да. Ооба, эгер Манастын идеологиясы иштегенде, идеалдуу эл болмокпуз да. Манастын идеология иштегенде бир да саткын эркек болмок. Мына эркек деген эл үчүн, эркек деген жер үчүн, эркек үйүнө эмес, үйүнө үйбөй, наоборот, эли үчүн кылыш керек, элине кызмат кылыш керек. Эң биринчи ошол эркектин вазифасы эң биринчи элин ойлош керек. Мына сизди арап кул дейт, арабтын акчасын жейт дейт. Анан сиз Манасты билет экенсиз, эпосторду баарын окуп чыгыпсыз, калпак кийип жүрөсүз дайым. Ошондо сиз арап кулсузбу? Булар баары, мен арап кул болсом, Манас арап кул. Жана Кошой 20 жыл окуптур. Мен өткөндө 15 жылда ката жазып алыптыр. Мен эмеден Багдадта 5 жыл окудум дейт, Меккеде 5 жыл окудум, Мысырда 5 жыл окудум дейт. Анан кийин Манас эпосун да. Манас эпосун Саякбайдын вариантында. Анан Тикетте 5 жыл окудум дейт. Тигрит окшойт, жанагы Тикрит эмедеги. Тигрит болуш керек. Ливияда, ошол жерде окшойт да. Ошо 20 жыл окуптур. Эме болсо, Чубак, биздин Чубак эмес, ошо Манастын Чубагы. Манастын Чубагы 6 жыл окуптур Меккеде. Вот анан башкалар да, Кошой да окуптур, Кошой окуган, Бакай да окуптур. Баары ошол жакта окуп, ошондо эле мусулманчылык бар болчу. Ошо мусулман болгон ошондо эле. Сиз жана Кусейин Карасаевдин «Миң суроого миң жооп» деген китеби бар. Ошодо окусаңыз, чоң казат деген газават дегендин кыскарганы дейт. Мисалы, кыргыз Манас Кытай чапканы барган эмес дейт. Тиги Кусейин Карасаев жазып атат. Бул дин таратканы барган дейт Манас. Жок, ыйык согуш деген. Ыйык согуш, ыйык Ыйык согуш. согуш деп, мекенди коргоо, ыйык согуш болуп эсептелет. Анан ошону газва деген, ал өзү негизи газва деген пайгамбар катышкан согуш деп, бирок Кыргызда казат болуп, ошо ыйык согуш ошо менен калып калган. Анан ошо мекенди коргоо, ошо душман менен согушуу ушуну. Анан газы деген сөз бар го. Токтогазы, Нургазы. Ол газы деген ошо жанагы газватка Судья. катышкандар, согушка катышкандар. Аскер деген сөз. Аскер, газы, газы. Аскер. А казы башка. Жок, казы башка. Газы деген газаватка катышкандар, газаватка, газва деген согуш деп, ыйык согуш. Ошо мекен Шахидтер экен да. Ошондо тирүүсүндө деле газы ошо. Барып участник войны го, ветеран. Ошо газы деген, ошо газы деген газаватка катышкан кишини айтат. Ошо мен да айтам, мен өлсөм, мени газы деп эле койгулачы, мени ажы деп эле койгулачы анда. Өзү ажы деп өзүңдү мактай, мен ажы деп эч Сиз эмне үчүн өзүңүздү газы деп эсептейсиз? Иә. Анткени мен ошо дин үчүн жанымды бергенге даярмын да. Дин Мына үчүн, мекен жана үчүн. секталар менен илгери бир чоң неме болгон, талаш тартыш, идеологиялык салгылашуу болгон, билесиз да. Ошону бир эстеңизчи, эсиңизде барбы жана Сиртте? Сирттен болду. Кандай болду эле? Биз барганбыз, биз. Ошондо ким, баптисттер чогулуп алышты беле же кимдер чыгып, Иеговабы? Иеговалар да, Иегова. Иеговалар барып, жердин баарын сатып алган. Бүт могу эмелерин, клубдардын баарын сатып алып, эме кылып, мына күндө күндө чогулушун кыйып, ырдап, бийлеп, ырдап, жана бийлешип, барабан дүңкүлдөтүшүп. Аллилуйя деп кыйкырышып, анан бир күнү айтышты: эме, биз бул христиандар чогулуп алып эме кылып атат, пайгамбарды сөгүп атат деп. Ой, кантип сөгөт? Что, кеттик деп, анан келдик. Ошол дарыгерлерден бир 30 киши, анан эмнеден жаңы окуп аткан талабалардан, кыргыз балдардан кошуп алып, бир 50 чакты киши болуп бардык циркке. Барсак, цирктин ичи толтура, бир да место жок. Бизди киргизбей, анан сүрүлүп. Жалаң кыргыз ичине кирип алган. Жалаң кыргыз, жок башка орус жок. Орус анан православие деле, ал Иеговада жок болчу, баягы жалаң кыргыз балдар. Анан кийин барсак, ошондой киргизбейт. Анан кийин барып, алардын баарын разгонять эттик. Анан биз келип кыйкырганда, «Аллаху акбар» деп кыйкыра баштаганда, качты залдын баары. Ой, мен койду, кашкырды көргөн койдой качты. Канчоңор барып кыйкырдыңар? Иә. Канчоңор барып? 50гө жакын киши. 50гө жакын киши. 50гө жакын. Биз келип, Аллаху акбар, качышты. Жанагы шамал үйлөгөндөн кетти да, жок болуп кетти. Ичинде 2000, 3000 киши «Аллилуйя, аллилуйя» деп кыйкырышат да, баары кыргыздар. Эки колун көтөрүп кыйкырып, анан кийин «Аллилуйя» дегенде «Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп кыйкырып, бияктан качты, жаман бүт качып кетти ошол жерден. Анан жанагы эмесин кармап алып, Пасторун. Эми жанагы Главный. Главныйлар, жанагы даватчыларын кармап алып. Исламбек Каратаев деген бала болчу, баптисттердин чоңу. Анан баары ыйлап, эч жумсап, экинчи келбес деп, анан цирктин директору айланып кетейин деп, экинчи буларды жолоткон деп, ошентип. Анан ошондон кийин жанагы христиандар эмеси өчтү да, оту. Духу өчтү, духу. Бүт жок болду, көчөлөрдө тарабай калды, көчөдө жана китептерин таратпай калды, эч жерде чыкпай калды, жок болуп, жок болуп, алыс болуп калды да. Эмесе алар күчтүү болчу, 100 000дан ашып кеткен болчу, ушундай көп көп болчу, күчтүү болчу да. Анан ошондо биз бир эме кылып, газват кылып, Аллага шүгүр.